Арча Бешиктен өтө сонун сатылуучу үй чыкты, туугандар. Алуучулар барбы? Бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү, сонун ремонт, потолоктор өтө бийик, жакшы үй экен, туугандар. Негизинен көпчүлүгүңүздөргө эле бул үй жакса керек. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жогото албайын десеңиздер, лайктан басып сакталыңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөзү менен айтылат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат, туугандар. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Арча Бешиктин батыш тарабы, Тимуров Фрунзе 116-4 дарегинде жайгашкан, туугандар. Бул жака келүү үчүн сиздер Ахунбаева, Тимуров Фрунзеден бир аз эле түндүктү карай басып келип, могул жерден оң тарапка бурулсаңыздар эле, сатылуучу үй мынакей бул жерде катардагы төртүнчү үй болуп калат. Мына, крышасы көрүнүп турат, туугандар, 100 метрге жетпеген аралык. Ал бирок жүрсөңүздөр, Тимуров Фрунзе, Гагарин көчөсү менен кесишкен жерине бара аласыздар. Так, эми андан ары мынакей, туугандар, бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы, дарек Арча Бешик, Тимуров Фрунзе көчөсү, 116-4 дарегинде жайгашкан. Жалпысынан жердин аянты кызыл китебинде 4 соток, фактически, туугандар, 5 сотоктой бар экен. Батыш чек ара бул жерден, чыгыш чек арасынан бул жака чейин көчө тараптан ушундай забор жана сырткы тараптан травертин менен жасалыптыр. Көчөлөр кошуналар, туугандар. Андан ары короосуна кирсек, мынакей, бул сатылуучу үйүбүздүн короосу. Бул жакта машина койгонго жай, ылдый тарабы брусчатка менен жасалган. Бул жакта зеленый зонасы, черешня бактары, гүлдөр, туугандар. И бул жакта 130 квадрат метр болгон кирпичтен салынган чоң үй, туугандар. Сырткы тарабы утеплять этилген, сырткы тарабынан травертин менен жасалган. Документтер боюнча айтсак, техпаспорт, кызыл китеп баары ээсинин колунда экен. Алсаңыздар эле өткөрүп беребиз дейт. Анан мектеп, садиктер бул жакта ылдыйракта бирөө, ал жакта экинчи үч мектеп, өйдөрөктө дагы бир үч мектепке деле балдарыңыздар барса болот. Садиктер жана могул жакта бир медресе деле бар, балдарыңыздарды медресеге бергиси келгендерге, туугандар. Так, электр энергиясы, суу жана канализация центральный, газ деле келип аткан учур экен, отопление, паровое отопление. Бул мынакей сатылуучу үйүбүздүн кире бериши, прихожкасы, туугандар. Кенен экен прихожка деле, чыгыш тараптан терезе. Бул чоң эшик менен кирсек, калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Бери карай кирсек, ванна, душ, ажатканасы үйдүн ички тарабындагы, сырткы тарапта деле бар, туугандар. Азыр аны дагы көргөзөм. Отопление жана айткандай, паровое отопление, көмүр менен жылыткан котел үйдү жылытат. Андан ары бери карай кирсек, холл жайгашыптыр. Мынакей, бул холлдун көрүнүшү, көрүп тургансыздардай ремонт, чыгыш тараптан терезеси, кондиционер. Бул жакта документтер жана айткандай ээсинин колунда, келсеңиздер, карап көрсөңүздөр болот. Анан бул эшиктен сиздерге үйдүн калган бөлмөлөрүн тааныштырып баштайлы. Бул жакта зал жайгашыптыр. Мынакей, көрүп тургансыздардай сонун ремонт, түштүк тараптан терезеси, отоплениянын батареялары, туугандар. Так, бул жагында болсо кухня, кухонный мебелдер, батыш тараптан терезе, мынакей, фильтр орнотулуптур, туугандар. Бул жакта да катарынан үч спальный бөлмө, эки мондай спальный, бир бөлмөсү детский спальный экен. Негизи потолоктор деле бийик, анан үйдүн ички тарабы деле мындай жагымдуу, жакшы үйдөй көрүнөт. Аны келгенде өзүңүздөр деле байкап көрсөңүздөр болот, туугандар. Анан бул жерде мынакей балдар бөлмөсү. Андан ары сиздерге эми бул тараптагы хоз постройкаларды көргөзөйүн, туугандар. Үйдүн түштүк тарабында мынакей катарынан ушундай хоз постройкалар. Бул жакта сырткы ажаткана, анан бул жерде сырткы летний душ, бул жагында бир кладовка, склад, туугандар. Отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө, көмүр менен жылыткан котел үйдү жылытат. Так, бул жакта дагы бир мондай склад, бул жагында очоккана, мангал, жаз айларында отуруп тамактанган мондай бош жер, ылдый тарабы жаш болгон, мынакей очоктор. Ылдый жагы, туугандар, жана таш кордоп эле, өйдө жагын жаап койсоңуздар, шашлык түшүрө берсеңиздер деле болот экен. Анан бул жакта кошуна болгон ортолукта ушунча бош аралык жана бул жерде дагы бир мондай көмүркана бар экен. Баасы болсо бул үйдүн, туугандар, 150 000 доллар сурап атыптыр. Анан дагы сүйлөшүп болот. Ээсинин номери 0501 36 08 96, 0501 36 08 96. Лайктан басыңыздар жана ушундай жүздөгөн дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.